Ассалому алейкум, урматтуу кыргызстандык мекендештер, ардактуу Ылдам кабар каналынын катталуучулары жана көрөрмандары, амансыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышта арзан жана орточо баадагы унаалар боюнча сиздерге маалымат беребиз. Андыктан назар салып, видеонун аягына чейин көрүп туруңуздар. Биздин каналга подписаться кызыл кнопкасын басып катталып, ар дайым чыгарылыштар менен биринчилерден болуп көрүп туруңуздар. Сиздер менен мен, Талай Абдыкадыров. Мерседес универсал. 27 28 43. Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар. 988-жылы чыгарылган, 2,3 объем, 0777 73 83 73. Сатылат же Баасы канча болот экен? Кызыл түстөгү. 130 000 сом. Гүлбардын Кеңсай массивинде 6 соток жер тилкеси сатылат же автоунаа алмашылат. Кызыл түстөгү бар. Байланыш үчүн телефондор 0774 сатылат. Мерседес 124-кузов. Алуу менен башка автоунааларга алмашылат. 1997 93-жылы чыгарылган, номерлери 0550 51 15 86. Райчик автоунаасы жакшы абалда сатылат. Болбосо үстүк алуу менен башка автоунааларга алмашылат. Байланыш үчүн телефондор 0558. Баасы канча болот, ака? Баасы канча? 240, 240 000 сом. 23. Пробег канча? 213 000 пробег менен. Көңүл буруңуздар. Мерседес Бенз универсал. Убагында акы төлөбөгөн автоунаалар. 2002-жылы чыгарылган, 6200 доллар, 73 менен, 77 77 30. Баарыңыздарды 2,8 объем. менен кабыл алууга чакырабыз. Урматтуу сатуучулар, жетонду жоготуп алуудан сак болуңуздар. Жоголгон жетонго 5000 сом. Пробег канча, аба? Пробегиңиз канча? Пробег 345 000 экен. Ауди С4. 93-жылы чыгарылган, 73 менен, 06 47 70. Кайнатасы алып берген экен, билбей койгон экен. Nexia 1, 2005-жылы чыгарылган, номерлери 0559 13 14 14. Баасы канча дедиңиз? 230, 130. 130 000 сом. Салондору. Пробег 265 000 экен. Сиялар таза, бар жол жакшы. А мен жолдор болобу? Мен жолдар болот. Кандай машиналар бар? Мерс. Mercedes Benz. Канчанчы кузов эле, ака, бул? 1986-жылы чыгарылган, 0554 00 71 72. Объем 2би? Объем 2 экен. Баасы канча бул тем? Салон жабык экен. Пробег көрүнбөй жатат. Обмендер болобу, ака? Жокпу? Лада 99, 2000-жылы чыгарылган, 1,5, номерлери 0774 03 74 74. Баасы канча? 120. 120 000 сом. Салондоруна кирсек. Салондору. Зиялар таза. Таза машина. Пробег канча болуп калат? 300 000 экен, а, пробег? Пробег 300 000. Nexia 1, көк түстө. 2008 жылы чыгарылган, номерлери. Номериңиз канча, ака, мынабы? 73 менен. 73 менен 30 07 88. Баасы канча дедиңиз? Ошону кыркпай эле койбодум мен, күчтүүрөөк машина. Жок, эми арзан унаалар да, ака, бул. Арзан унаалар тарттым да. Баасы канча, ака, айтып кое берген примерно. Ака, баасын айтып кое берген примерно. Баасы 110 да. 110 000 сом. Дагы бир Nexia 1. Кеңес экен. Российский номер экен. 2005 жылы чыгарылган, 77 менен 23 25 66, 70 миң сом. Посадка 20 сом. Ар бир бешинчи отуруму бизге. Ошону жоготпо, ошол эң главный деп койду. Hyundai Avante, 96 жылы чыгарылган, номерлери 0778 45 74 06, 1,5 объем. Баасы канча, ака? 110. 110 деп атасыз. Салондорун көрсөтсөк, мына. Пробег 281 миң. Audi 100, 86 жылы чыгарылган, номерлери 0501 менен 07 02 01, баасы 70 миң сом. Накка берип берем деп ээси айтыптыр. Салондору жабык экен да. Matiz 2, 2005 жылы чыгарылган, номерлери 058 18 91 90, Корея, 160 миң сом. Салондор, пробег канча болуп калды? 125 миң экен, коробка автомат. Nexia 2, российский транзит номерде экен. 2012 жылы чыгарылган, 0775 62 25 25, 120 миң сом. Ассалому алейкум. Пробег канча болуп калды, ака? Пробег 300. 300 миң. Салондор жакшы. Арттарына көрсөтүп коелу. Обмен вариант болобу, ака? Жок, только наличка. Наличка. Өткөрүп беребиз. Кыргызстан номер кылып. Номерди өзгөртүп бересиздер, а? Номерди да өзгөртөбүз. Көк түстөгү Nexia 1. 2006 жылы чыгарылган, 05 553 42 11 12. 1,6 объем. Баасы канча болду, ага? 140 миң сом. Пробег 146 миң экен. Салондору. Жок. Сары түстөгү Matiz 2. Өзбекстанбы? 2004 экен. Номерлери 0755 52 51 00. Баасы канча болду? А, болду азыр. 153 миң пробеги менен салондор. Баасы канча болду, аба? 110 миң. Ылдыйкы номер экен, 0559 20 05 05 номерлерин саласыздар. А, бул канча болду? 2007 жылы чыгарылган дагы бир Matiz. 72 менен 65 14 42. Бунун баасы канча болду, аба? 130 миң. 130 миң деп атыптыр. Нак болсо 120га берип ем деген сөздөр чыгып жатат. Коробка механика. Пробегине токтолсо, 143 миң пробеги менен. Салондор жакшы экен менимче. Жудуруп койсоңуздар эле болот. Канча сурап атат? Тико. 96 жылы чыгарылган, номерлери 0990 50 21 22. Баасы канча болду, ака? 70 кеми бар. 70 миң сомдук Тико мына. Состояние жакшы экен. Обмендер болобу, ака? Ичи жабык экен. А, бул жагы ачык экен, а? Бул жагынан көрсөтүп кое берели. Ылдамга бар, ака. Салондор таза экен мына. Пробегине токтоло кетсек, 391 миң пробеги менен, седаналарга чехолдор кадалган, бар жогу законный. Лонжерондордун бир жагы кылынган экен, а? Бир жагы бар. Стойканын бир жагы таза. Стойкалардын да бир жагы кылынган. Таза. Абдыгаппар деп сураса, любой. Мерседес 124 кузов, 94 жылы чыгарылган, номерлери 0 777 19 05 61, объем 2. Баасы канча болот, ака? 200 миң. Пробег 264 миң пробеги менен. Салондорду сиздерге эми көрсөтпөй эле кое берейин.